Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барып KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн булумушунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакилдер, фермерлер, амансыздарбы? Туугандар, бул сиздер экранда көрүп жаткан кочкор сатылды. Эки тишке өткөн, беш жетинин түздөн түз козусу, оригинал козусу десек дагы болот. Ажабанын коросунан жаңы дыйкан бери, жаңы дыйканга келген экен. Козу маалында кайра эле Барпыга кетти. Барпыда Шүкүр абанын коросуна кетти. Шүкүр аба өзү алды өзүнүн коюна. Жүнү өтө идеал, жүнү өзү төгүлүп түшүптүр. Фаруктун үйүнө кетти. Бияк энеси, жак атасы. Тапкан тутканыңарга барака пайыз берсин. Бул жак Шүкүр абабыздын баласы. Бою канча чыкты, өлчөбөдүңүзбү? 95 килограмм. 95, а, 95 дейт. Кой берчи, бир кайра кармап алабыз да. Машалла, беш четинен өзү. Керемет кечте бизге тартуулаган Өсөр ажынын кочкоруна бир кол чаап коюңуздарчы. Беш жети. Өсөр ажы атабыздын кочкорунун бою 1 метр 3,5 сантиметр. Кличкасы беш жети. Туугандар, кол чаап коюңуздар. Болсо 570 дейт. Беш жетинин килограммы 146 килограмм. Чоң рахмат. Кыдыр, кыдыр кой. Өсөр ажы атабыздын кочкору. Барбы? Бүттү.